Россияда иштейбиз, мисалы, же Японияда, же Германия болсун, Англия болсун, Испания болсун, катуу иштейбиз. Жамгыр жаакса токтобойбу ишчилер? Токтобойт да. Азыр көрүп атасыздар видеолорду, мисалы, бадыраң терип атат же клубника, жамгыр куюп атса да иштейт. Биз да кандай иштейбиз? Аба бир аз эле булут болуп калса эле эс алабыз, туурабы? Эртең менен саат 9:30да турабыз, саат 4тө эле ишти токтотобуз, ойноп кетебиз. То есть эгер биз өзүбүздүн ушул бир 8 саатыбызды бир багытка, именно ушул жерге же бакка, же буудай өстүрсөм, ошого арнасам, ошондой эле натыйжага жетсе болот. Канча миң доллар табат ал жакта? 2000 долларбу? Бизде деле өстүрсө, 2000 доллар тапса болот. Багбанга барып эле мындай секретный интервью алып көргүлө, канча табасыз ушул багбанчылыкта десе, ушундай суммаларды айтат. Бар жак тышта багбанчылык болуп кеткиң келет да. Так что мүмкүнчүлүк бар.